Биздин айылдын жаштары ушул чогулуп мына арак диван баары ямага төгүп атабыз. Ва. 12 000 товары показ жарым. Тиякта телевидение тартып атат. Кибере бир күндө 30 болду, 30 метр активаны. Мына машина пустой калды, эчтеке жок. Полный бир машина келет. Сатып бүтүрүштүр да. Диван айтмай алып турса келип көтөргөн. Мисалы алды байкала айтты, мойнун айткан эмес эле байкала алып алып ташпай. Көп берип атат. О, аракты өткөрүп кайра пиваны алып. Айбек ошентип айтпады. Кандай? 3-4 блокту өткөрүп кайра пиво алып. Thank you.